Умат Усмонов атындағы Джалалабад мемлекеттік университеті, Джалалабад колледжі. Экономикалық юридикалық бөлімі Қырғызстан тарихы предметі бойынша лекциялық сабақ оқытушы Токтосунова Чүрек Турдалиевна. Сабақтың темасы тылдағы күжірмен емгек. Сабақтың мақсаты соғыс жылдарындағы өнер жайының өсішін анализдейміз. Айыл чарбасының фронт үчін қылған қызматын талқылаймыз. Қырғызстандықтардың фронтқа жалпы елдік жардамын білеміз. Лекциялық сабақта қаралушы тапшырмалар: соғыс жылдарындағы өнер жайы, айыл чарбасының фронт үчін қызматы, қырғызстандықтардың фронтқа жалпы елдік жардамы. Күтілуші натыйжалар: соғыс жылдарындағы өнер жайының өсіші туралы білішет. Айыл чарбасының фронт үчін қылған қызматының маңызын түшінішет. Қырғызстандықтардың фронтқа жалпы елдік жардамы жөнінде айтышат. Соғыстың башталышында ле Қырғызстандың өнер жай тармағы соғыстық заказдарды атқаруға өткен. 1941 жылдың июнында ле Фрунзедегі механикалық завод фронттың атайын заказын шығара баштаған. Андағы жұмысшылар өндіріштің соғыстық түрін өздештіруі менен күндің нормаларын 200-400 пайызға атқаруға, айрымдары 2-3 сменадан іштеуге өтішкен. Қадам жайда стратегиялық маңызы бар сурма кенін өндіру күч алып, андағы жұмысшылардың 65 пайызы стахановчылардан болып қалышқан. Қырғызстандың жеңіл жана текстил өнер жай бүт бойдон жоокерлерге кийим кече тигүүгө киришкен. Республиканың эл чарбасын соғыштык багытка которуудагы маанилүү иш эвакуацияланган өнөр жай ишканаларын жайгаштырып ишке киргизүү болгон. 1941 жылдын июлунан декабрга чейин эле өлкөнүн чыгыш райондоруна 2593 өнөр жай ишканалары көчөрүлгөн. Алардын 308'i Орта Азия менен Казакстанга бөлүнгөн. Кыргызстанга 28 ири ишкана келген. 1942 жылы фашисттик Германиянын чабуулунун күчөшү менен Кыргызстанга дагы 38 ири өнөр жай ишканалары көчүрүлгөн. Аларды жайгаштыруу, жумушчу күчү, чийки зат, энергия, транспорт менен камсыз кылуу боюнча өтө чоң иштер аткарылган. Эвакуацияланган ишканалардын 90% Чүй өрөнүнө, 10% Ош, Жалал-Абад жана Ысык Көл областтарына жайгаштырылган. Кыргызстанда фронтко жакын жайгашкан райондордон эвакуацияланган калкты жайгаштыруу боюнча өзгөчө чоң иш аракеттер жүргүзүлгөн. 1941 жылдын июлунан 1942 жылдын январына чейин эле Кыргызстанга 61800 ашуун адам келген. 1942 жылдын аягына чейин дагы 138900 киши эвакуацияланган. Булардын көбү Москва шаарынан, Москва, Ленинград областтарынан, Украина менен Белоруссиядан, алыскы Литвадан, Карель Фин СССРнен, Курский, Орлов, Тула, Ростов, Воронеж, Сталинград областтарынан, Крымдан, Ставропол жана Краснодар крайларынан келишкен. Мындан тышкары Кыргызстанга Польшанын 12900 граждандары эмиграцияланган. Соғышка байланыштуу токтоп калган чоң чүй каналын казуу иши 1942 жылы майда кайра башталып, анда эмгектенген карапайым эл согуш жылдары каналдын 80 километр аралыгын бүтүрүшүп 450000 куб метр топуракты казып чыгарышкан. Бул ата мекендик согуштун жылдарында
Кыргызстанда 36 ири өнөр жай ишканалары ишке киришип, жаңы тармактар пайда болгон. Жумушчулардын саны согуш мезгилинде 36 миңден 46 миңге өскөн. Кыргызстандын эл чарбасында өнөр жайынын үлүшү 1940-жылы 50.2%, 1945-жылы 67.5%га өскөн. Согуш жылдарында согуштук чарбалык жүктөрдү ташууда транспорт маанилүү иштерди аткарган. 1943-жылы октябрдан баштап Кантырбачы темир жолу курула баштаган. Согуш мезгилинде айыл чарбасынын фронт үчүн кылган кызматы өзгөчө мааниге ээ. Согуштун башталышында өнөр жайы гана эмес, өлкөнүн айыл чарбасы да чоң кыйроого учурады. Айыл чарбасында иштеген тракторлар, ат күчү фронтко алынган. Айыл кыштактардагы эр бүлөлөрдүн көбү фронтко аттанган. 1942-жылы республиканын айыл чарбасында эмгектенген эркектер 51%га азайган. Айыл чарбасынын түйшүгү бүт бойдон аялдардын, балдардын, кары картаңдардын мойнуна жүктөлгөн. Техникалык өсүмдүктөрдөн жогорку түшүм алууда Сокулук районунун Кызыл Аскер колхозунун Керимбүй Шопокова жетектеген звеносу айырмаланган. 1942-жылы алар пландагы 210 центнердин ордуна ар гектардан 684 центнер кант кызылчасын өстүрүшкөн. Чүй районунун Кайырма колхозунан Жолдошбаеванын звеносу гектарынан 565 центнер кызылча өстүргөн. Ош областынын Нариманов атындагы колхозу пахтанын гектарынан 23.3 центнер түшүм алган. Жалал Абад областынын Сузак районундагы Сталин атындагы колхоздун Исмаилова жетектеген звеносу пахтанын ар гектарынан түшүмдүүлүгүн 35 центнерге жеткирген. Дыйканчылыктын түшүмдүүлүгүн арттыруу үчүн күрөш согуштун кийинки жылдары да күчөгөн. Бул багытта кызылчачылар Кайназарова, Тезекбаева, пахтачылардан Атабекова, Таширов жана башкалар өзгөчө айырмаланышкан. Кыргызстандын тылдагы эмгекчилери фронтко өнөр жайдагы, талаалардагы, мал чарба фермаларындагы кайратман эмгектери менен гана жардам бербестен, жеке каражаттары аркылуу да жардам көрсөтүшкөн. Өздөрү материалдык жактан кыйынчылыкта жашап жаткандарына карабастан, карапайым калк фронт үчүн өздөрү чогулткан байлыктарын, эмгек акысынын бир бөлүгүн, баалуу буюмдарын, алтын, күмүш жасалгаларын, тамагаш продукцияларын жөнөтүшкөн. 1941-жылы октябрь-ноябрларда Фрунзе областынын Сталин атындагы колхозунун мүчөлөрү Күнөстүү Кыргызстан деген истребительдердин эскадронун түзүү үчүн каражат чогултуу демилгеси менен чыккан. Бул демилге күчтүү колдоого ээ болгон. 1941-жылы ноябрда Фрунзедеги эт комбинатынын жаштары Кыргызстан комсомолу аттуу танк колоннасын түзүү үчүн каражат чогултууну башташкан. Согуш мезгилинде Кыргызстандын эли азык-түлүк, кийим-кече жана башка жардамдарды эсептегенде 93 танк же 186 согуштук самолет жасаганга жеткидей акча каражатын чогулткан. Бул каражатка түзүлгөн Советтик Кыргызстан аттуу танк колоннасы 1942-жылдын ноябрынан немистик баскынчыларга сокку ура баштаган. Улуу атамекендик согуштун жылдарында Кыргызстандын эли коргоо фондусуна 189 миллион сом чогултуп жөнөткөн.
мамлекеттик заемдун облигацияларын сатып алышкан. Кыргызстандан фронтко 195 вагон азык-түлүк, 550 миң жылуу кийим, 38 миңден ашуун жекече посылкалар жөнөтүлгөн. Блокадада калган Ленинград шаарына кыргыз эли 1942-1943 жылдары 100 вагондон ашык азык-түлүк жөнөткөн. Республиканын колхоздору менен совхоздору коргоо фондусуна пландан тышкары 4,5 миллион пуд эгин, 500 миң пуд эт өткөрүшкөн. Кыргызстандын эмгекчилери фашисттик баскынчылардан бошотулган элдерге да көмөк көрсөткөн. Алар үчүн республиканын колхоздору менен совхоздору 130 миң баш бодо мал, кой жана эчкилерди акысыз жөнөтүшкөн. Балдар, сабагыбыздын аягында сабакты бышыктоо үчүн тапшырмаларга токтолсок. Биринчи, Кыргызстандын кайсы жаңы өнөр жай тармагы согуштун алгачкы жылдарында өлкөдөгү маанилүү тармакка айланган? А. Жеңил өнөр жайы, Б. Түстүү металлургия, В. Машина куруу, Г. Тамак аш. Экинчи, Улуу Атамекендик согуш жылдарында эмгек рекордторуна жетишкен кыргызстандык алдыңкы айыл чарба кызматкери. А-сы Салиева, Б. Сагынбаева, В. Султанбекова, Г. Кайназарова. Үчүнчү, 1941 жылдын июлунан 1942 жылдын январына чейин эле Кыргызстанга 61800 ашуун адам келген. 1942 жылдын аягына чейин дагы канча киши эвакуацияланган? А. 100 000, Б. 300 000, В. 61700, Г. 138900 адам. 4-үнчү, 1941 жылдын июлунан декабрга чейин Кыргызстанга канча ири ишкана көчүрүлүп келген? А. 26, Б. 30, В. 45, Г. 28. Эмесе балдар, туура жоопторду табабыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.